Ассалому алейкум, урматтуу бийликтегилер! Азыр Кыргызстанда ушундай көйгөй жаралып атат. Көп эле кыргыздар, жарымыдан көбү Москвага, Россияга барып иштеп, орус номурду алып келишкен. Азыр орус номурдагы машиналар көп. Анан азыр 1-октябрдан токтотуп койсо, акчасы жоктор кыйналып калып атат. Ошон үчүн ушул номер маселесини 6 айга дагы созуп берсеңиздер, узартып берсеңиздер, майга чейин. Бул 50 000ди табыш деген оңой иш эмес да. Мисалы, үйдө үйү бүтпөй жаткандар көп. Мына биздин дарбазабыз деле жок. Мен, мисалы, күйөөм ооруп калган, ар 6 ай дагы леченияга кетет. Ошол сыяктуу проблемалар өтө көп. Эми элди ойлогондон кийин, элди дагы кичине ушул жагын эсепке алып, ушул нерселерди узарттырып берсеңиздер, сураныч, 6 айга узарттырып бериңиздер. 50 000 табыш оңой болбой атат, айныкса ооруп калгандарга.